Бүгүн Кара Кулжа районунун Чалмадан келдим. Атым Камбар. Ушул Ташиев шайырдын улагына келдик эле. Улагы аябай күчтүү өтүп атат. Жакшы, ушунча ниет кылып, ушунча элди чогултуп улак бергени бул жакшы нерсе. Чабендестер жакшы чаап атат, күн ачык, жер жакшы, аттар жакшы жүгүрүп атышат. Ошо кыргыздын улагы мындан дагы өнүгө берсин, жакшы жакшы улактар боло берсин. Кыргызстаныбыз тынч болсун, эли журтубуз сак саламат болсун, ушу улак чаап ойноп жүрө беришсин. Жаш кезимде чапчу элем, азыр 70ке чыгып калдым, балдарым чаап атат. Мына катар тургандар менин балдарым, да эки үчөө тиякта чаап жүрөт. Өзүм ушу 50-60ка чейин чаап жүрдүм. Көк атты былтыр ушул Жалал Абадтан алып кеткенбиз 900 миңге, минип турган атымы. Балдарга утуру ат суутуп берип турам. Утуру терин кургатып, тери кургаганда жакшы чуркайт. Утуру тердеп чыкканын минип, терин кашып, алмаштырып берип турам балдарга ушу атты. Дээрлик миллионго жакын экен. Анан баягы эмнелерди алды, баягы бир аз утуштар? Бул улакка барган сайын эле долларларды алат, тай алат, кээде жабдыктуу ат алат. Азыр мына жерде алып, дагы кичине жетишпей калып түшүрүп ийди аңгелге. Болбосо алып барат эле. Жакшы. Анан могул жерде турган аттарыңыз жөнүндө дагы эң жакшысы кандай, эмнелер? Эң жакшысы анау Чабдар кашка. Ал дагы Жалал Абадтан барган 900гө. Ошо азыр жашы 3 асый болуп калды, өтө күчтүү жүгүрөт. Анан Чагылган деген атыбыз бар, өткөндө уккандырсың. Немеге ошо Чагылган деген чоң уулумдун аты таштады. Кара Сууда, э? Кара Сууда, Чоң Улакта квартирага ошол Чагылган таштады. Уулуңуз тууралуу бир аз айтып өтсөңүз. Кайсы уулуңуз таштады эле? Неме, ат таштады. Уулум өзү немеге таштады? Тайга. Бүгүн да буюрса жакшы бир ийгиликтер менен кетейин деп турган. Бүгүн кудай кааласа бир тайга таштады азыр. Эми дагы мынау улактын акырындаганда чоң байгелер сайылат, ошондо аракет кылышат балдар. Муну былтыр айгыр салдык эле. Быйыл сатсакпы деген ойдобуз. 1 миллиондон нары келсе сатабыз. Миллиондон тегереги да ошого сатылат. Миллиондон пастка кетпейт. Миллиондон өйдөгө. Миллиондон өйдөгө, эгер алам дегендер болсо. Өзгөчөлүктөрүн айтсаңыз, бою канча, салмагы анан? Бою 1,72. Салмагы 1,5 тоннадан ашык болсо керек, салмагын тартып көргөнүбүз жок. Жашы 3 асый. Эми күчүнө кирип аткан убагы да мунун. Терин кашып, улакка кайтара даярдап турабыз азыр. Балдар, уулдарым келсе минет. Буюрса кирет, э? Кирет кайтара улакка.